Ассалому алейкум, урматтуу Бош кабардын көрүүчүлөр, биздин мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 2019-жылдын 10-марты, биз Жапалак унаа базарындабыз. Жапалак унаа базарына кирген автоунаалардын саны көп, базарга батпай кеткен. Баалары кандай болуп жатат, биз менен чогуу көрүңүздөр. Көпчүлүгүңүздөр мындай грузовой автоунааларды суранып жатасыздар. Камаздарды, КамАЗ, Портер, Гиганттардын баалары бүгүнкү күнгө кандай, биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар. Мына биздин самосвал КамАЗдарыны суранып кеткен мекендештерибизге 15 тонналык КамАЗ, евро самосвал КамАЗы базарда турат. Баасы канча экен, мунун баасын билели. 2005-жылы чыгарылыптыр. Россия транзиттик номеринде экен. Баасыны 700 000 сом кеми бар деп атыптыр ушул КамАЗдын. Баллондорундагы учурда жүрүп турат. Абалы жакшы, 15 тонналык. 700 000 сом кеми бар. Номерин дагы айта кетели. Мосторун да көрсөтө кетсек. Эгерде ушундай евро КамАЗ издесеңиздер, 78 менен 51 40 88, 704 менен 81 11 98 номерлерине чалыңыздар. Чыгарылган жылы 2005-жылы чыгарылыптыр. Евро 2 үлгүсүндөгү самосвал КамАЗ. А бул жерде дагы евро 1 КамАЗ, евро 1 15 тонналык самосвал КамАЗ турат. Баасыны 12 000 АКШ долларын сурашып атыптыр. Мына самосвал КамАЗ издегендерге атайын сиздер үчүн тартылып жатат. Состояниясы өтө жакшы дейт. 54 11. Чыгарылган жылы болсо 2003-жылы чыгарылыптыр. 12 000 АКШ доллары, 73 менен 24 24 44 же болбосо 552 менен 12 13 33 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Мына бир аз жакыныраактан дагы көрсөтө кетели. Мына баллондору. Машинанын абалы, состояниясы өтө жакшы дейт. Ээсинин айтуусу боюнча варианттары жок экен. Мына акчага сатабыз дейт. Мына самосвал КамАЗ издегендер чалыңыздар. Самосвал FM10. FM10 үлгүсүндө мына сороконожка дейсизби? Сороконожка Volvo'ну көрсөтө кетсек, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, жылы канчанчы жылкы бунун? 2002. 2002-жылы чыгарылыптыр. Мына борт көтөрүп коюптур учурда. Өтө жакшы абалда. Баасын канча дедиңиз? 40 000. Баасыны 40 000 АКШ долларын сурашып атыптыр. Свежий перегон. Свежий перегон. Кайсы жактан алып келинген эми? Европадан. Европадан. Европадан алып келиниптир. Свежий перегон 2002, объем 3.60. Мына Volvo самосвал издеген болсоңуздар, байланышсаңыздар болот. Азыр номерин дагы сиздерге калтыра кетебиз. 70 07 55 0551 00 76 01 номерине чалыңыздар. 40 тонналык. Мына сиздерге салондорун көрсөтө кетели. Булар канча скорость? А? Канча скорость? Скорость 6. 6 скоросту. Спальный бар экен. Горный бар. Горный бар экен. Горный тормоз. Бардык эмелер иштейт. Пробеги болсо 439 000 экен. 439 000 километр пробеги. Эскерте кетебиз, кузову бул акыбалда толук көтөрүлбөгөн абалда турат экен. Ушул учурда дагы көтөрүлөт экен. Сорокатонник. Издеген болсоңуздар, мен жана айтып өткөн номер менен байланышыңыздар. Кеми бар. Варианттарычы? Варианты дагы бар. Кандай, эмнелерге алмаштырасыз эми? Түзөбүз да, кимде эмнеси бар экенин билбейм да. Сизге эми эмне желательно, эмнеси керек дегендей? Сүйлөшөбүз, боло берет. Варианттары бар экен, чалсаңыздар болот, сүйлөшүңүздөр. Сиздерде кандай автоунаа бар же кыймылсыз мүлктөрүңүздөр бар, ошого карап сүйлөшөсүздөр өзүңүздөр. Эми портерлерге дагы өтсөк, дыйкандардын портерлерин тарт деп суранып атасыздар. Мына дыйкандардын портерлерин издеп издеп аралатып тартып атабыз. 2000-жылы чыгарылыптыр. Жакшы абалдагы автоунаа. Баасы 350 миң сом, кеми бар экен. 350 миң сом кеми бар. Бакыттуу эмеспи? Келдим мына. Эгерде ушундай автону издеп жатсаңыздар, 0778 менен 11 17 78 номерине кайрылыңыздар. Салону болсо кожаный салон экен. Көрүңүздөр салонун дагы. Пробеги канча? 203 миң. 203 миң километр экен пробеги болсо. Сиздерге көрсөтүп кеткен номерлерге байланышып кайрылсаңыздар болот. А бул нарашкалары жок портерди көрсөтө кетсек, баасын жазып коюптур. Арзан портер көп сурап атасыздар. 99-жыл чыгарылыптыр. 2.5 объемдо. Баасы болсо 260 миң сом деп жазып коюптур. Түшүп берсе керек. 240 миң сомго берет экен. 71 менен 95 95 04 же болбосо 707 менен 95 04 95 номерине чалып байланышыңыздар. Жазгы талаа жумуштары башталды десек дагы болот. Алып жакшы күндөрүңүздөргө иштетиңиздер. А бул ак портер тууралуу да маалымат бере кетсек, жанында турган портер нарашкалары жок мында. Нарашкалары бар экен. Азыр учурда жок. Ушул учурда нарашкалары жок турат. 280 миң сом кеми бар дейт. 99-жылы чыгарылыптыр. 2.5 объемдо. 71 менен 59 91 09 номерине чалып байланышыңыздар. Пробеги канча? Пробег. Пробегин айта кетсек, 865 миң километр жүрүптүр. Бул портерди көрсөтө кетели. Мында атайын самосвал портер экен. Канча деп атасыз мунун баасыны? 300 миң сом кеми бар экен. Мындай самосвал портер издегендерге көрүңүздөр. Бул подъем, грузоподъемность ошондой эле да, беркилердей эле көтөрөт. 2 тонна. Бир баллонду барты. Бул каякта жасалган эми? Шу жерде жасалган. Өзүбүздө эле жасалыптыр. Самосвал болуп жасалыптыр. 2007-жылы чыгарылыптыр. Российский. 551 менен 87 78 51 номерине чалыңыздар. Эгерде самосвал портер издеп жаткан болсоңуздар, 330 миң сом деп жазып коюптур. Ээсинин айтуусу боюнча 300 миң сом кеми бар деп мына базарда турат. Бул автоунаа болсо портер 2 үлгүсүндөгү ак түстөгү автоунаа экен. 2006-жылы чыгарылыптыр. 480 миң сом деп жазып коюптур баасын. 78 менен 35 42 30 номерине чалып байланышсаңыздар болот экен. Экинчи поколение. А бул грузовой мерс тууралуу маалымат бере кетсек, 87-жылы чыгарылыптыр. 2.9 Муссо мотордо экен. Мына кузовтору менен Муссо мотор деп жазып коюптур. Баасыны 270 миң сом деп жазып коюшуптур. Эгерде ушундай автону издесеңиз, 755 04 00 41 95 же болбосо 78 менен 90 14 44 номерине чалып байланыссаңыздар болот экен. Муссо мотор дейт. Мындай Мерстерди да суранып жатасыздар. Жүк автоунаасыны Мерседес 811ди 530 миң сом кеми бар экен. 92-жылы чыгарылыптыр. 73 менен 20 12 87 же болбосо 557 08 18 38 номерине кайрылсаңыздар болот. Эгерде ушундай жүк автоунаасын издеп жаткан болсоңуздар. Бул Мерседес жүк унаасына көрсөтө кетсек, 95-жылы чыгарылыптыр. 308 Мерседес 308 D деп турат. 230 миң сом кеми бар. 755 менен 44 44 23 же болбосо 71 менен 44 44 23 номерине чалып байланыссаңыздар болот экен. Көпчүлүгүңүздөрдүн суроолоруңуздар боюнча мындай той кечелерге чыга турган дельфиндерди суранып жатасыздар. Муну да тартып көрсөтөлү. 2008-жылы чыгарылыптыр. 2.2 объемда. Баасы канча дедиңер? 850 миң. Баасы 850 миң сом экен. Кеми бар экен. Варианттарычы? Варианты жок. Варианты жок экен. Нак акчага кемитип беребиз дейт. 07 74 менен 01 93 58 номерине чалып байланыссаңыздар болот экен. Эскерте кетебиз, 18 орундуу. Аз салонунда сиздерге бир аз ичини көрсөтө кетели. Мына учурда салонуна чыгып баратабыз. Мына салонундагы таза, жакшы бир кол минилген автоунаа экен. Дельфин издеп жаткан болсоңуздар, номерин көрсөтө кеттим. Чалыңыздар, шашылыңыздар. Арзан сатылат. Арзан сатылып жатыптыр, акчага керектигине байланыштуу. Бул дельфинди дагы көрсөтө кетсек, өзүңүздөр көрүп тургандай машина өтө чаткий экен, өтө жакшы абалда. 2010-жылы чыгарылыптыр. Ар кандай той кечелерге алам деп жаткан болсоңуздар, баасы 1 миллион сом кеми бар деп жатышты. Нак акчага сатылат экен. 2010, 2.2 объем, расход 910 литр. Телефон номери болсо 78 менен 04 77 70 номерине чалыңыздар. Аз салонунда сиздерге көрсөтө кетебиз. Салону тууралуу маалымат бере кетсек, азыр тамызып дагы көрсөтөт салонун. Мындай даяр жасалган экен. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Алып эле ар кандай той кечелерге каттай берсеңиздер болот экен. Канча орундуу? 19 место. 19 орундуу экен документинде. Издеп жаткан болсоңуздар ушундай автоунааларды чалыңыздар, түшүп беришет, кеми бар экен. 2010-жылы чыгарылган, эскерте кетсек. 1 миллион сом кеми бар. Бул Мерседестин болсо 500 миң сом кеми бар экен. 13 орундуу. Канчанчы жылы чыгарылган? 2001-жылы чыгарылыптыр. Аз салонуна тарта кетебиз. Бул салонуну көрсөтө кетсек, 2001 чыгарылган 13 орундуу, 500 миң сом кеми бар. Эгерде ушул автону кызыктырса, 71 менен 47 00 05 же болбосо 551 менен 07 44 43 номерине чалып байланышсаңыздар болот. 2-2 объемда. А бул лабо тууралуу маалымат бере кетсек, 2005 жылы чыгарылыптыр. 200 миң сом экен. 200 миң сом кеми бар. 200 миңдин тегерегинде лабо издеп атсаңыз, 558 14 99 14 номерине чалып байланышыңыз. Бул жанында турган лабону да биле кетсек, мына бул состояниясы өтө жакшы экен, жакшы абалда. 2004 жылы чыгарылыптыр. 555 55 90 95, 505 менен 55 90 95 номерине чалыңыздар. Мунун баасы болсо 250 миң сом сурап жатышыптыр. Мына учурда баллондору жаңы, технический состояниясы өтө жакшы абалдагы автоунаа экен. Пробеги канча экен? 140 миң, 140 миң километр пробег менен. Бул лабонун болсо 160 миң сом кеми бар экен, 96 жылы чыгарылыптыр. Механика 160 миң сом кеми бар деп жатышат. 555 менен 77 60 70 номерине чалыңыздар. Бул лабо тууралуу да маалымат бере кетели. 95 жылы чыгарылыптыр. Баасыны 150 миң сом деп турушат. 79 менен 32 78 61 же болбосо 552 03 90 97 номерине кайрылыңыздар. 150 миң сом кеми бар. Орто лаболорду көп тартып жатабыз. Өзүңүздөр сурангандай арзаныраак. Бунда жарылган жылы 95 жылы чыгарылыптыр бул лабо дагы. Механика 150 миң сом кеми бар. 150 миң сом тегерегиндеги лабо издесеңиз 77 70 60 61 же болбосо 706 59 57 57 номерине чалып байланышыңыздар. Бул автоунааны болсо Лабо Азия, как лабодой эле экен. Чыгарылган жылы 96 жыл. 79 менен 65 46 66 556 менен 04 33 03 номерине чалып байланышыңыздар. Ушундай автоунааны издеп жаткан болсоңуздар, баасы 120 миң сом кеми бар экен.